Arvaңыздар ардактуу телегөрүүчүлөр, оюн зоокко, күлкүгө, шаңга бөлөнүп өткөргөн убакытка не жетсин? Албетте эле бул Шербет шоу телеберүүсү. Мен Кулат Кванышбеков, биз жаңы форматта улантмакчыбыз. Жаңы форматтын өзгөчөлүгү, ардактуу телегөрүүчүлөр, бизге келген меймандардын арасынан мыктыларын өзүңүздөр тандайсыздар. Кантип десеңиздер, 4405 кыска номерине SMS жөнөтүү аркылуу. Аны эми кимди колдойбуз жана кимге SMS жөнөтөбүз десеңиздер, сиздердин алдыңыздарга бүгүнкү телеберүүбүздүн кадырлуу меймандары. Астана, Санкт-Петербург шаарларына чейин барып, ал жерде Кыргызстандын желегин бийик желбиретип келген мыкты бийчи айымдар десек, бой десең бой, ой десең ой, бий десең бий, баарына шыгы бар. Next бийчилер тобу. Тосуп алабыз аны эмесе. Баракелде, албетте эле. Кийинки конокторубуз болсо, эң таланттуу, эң шайыр жигиттер, позитив КВН командасы. Тосуп алабыз. Балдардын бийге эч кандай тиешеси жок экен, дароо эле көрүнүп турат, э? Кандайсыңар жигиттер? Саламатсыңар кыздар. Биз болсо ушундай жакшынакай мүнөт менен, жакшынакай маанай менен Шербет оюндарын баштап жатабыз. Кол чабалар болсун. Мына янда эмесе ардактуу телегөрүүчүлөр, биздин конокторубуз студияда. Амандашып өтөлүк, кыздар кандайсыңар? Жакшы. Жакшы, жакшысыңар. Маанай жакшы. Бүгүнкү күндө жакшы маанай менен келгенде, негизи бая жакшы маанай менен даярдалган нерсе да өзү да жакшы өтөт дейт. Ошондуктан мен сиздерден жеңишти күтөм, аракет кылыңыздар, э? Рахмат. Албетте. Мырзалар, позитив командасы, актан мыкы бар жигиттердин баарын жакшы тааныйбыз. Кандайсыңар силер? Кудай шүгүр, жакшы. Эми биринчи бий раундунда кыздардан жеңилип калдыңар. Эми бирок негизи биз эми кыздар менен мушташпайбыз, бирок бүгүн таймаш болуп калыптыр. Таймаш болуп калыптыр эми, айла жок согушуп атат. Айла жок, э? Бүт эле мырзалардын айткан сөзү ушу, айла жок. Кыздар жеткирбесе биз антпейт болчубуз да. Баракелде. Аны эмесе мен сиздерге биринчи раундун шарттарын айтып түшүндүрүп берейин. Биринчи раундун биринчи конкурсубуздун аты Кайтап. Кайтап бул кайрыкты табышыңыздар керек. Сиздин командалардан бир өкүлдү алдын ала шайлап алып, ал өкүл ортого чыгып, бул жерден биринчи чөйчөктөн ал ырды кандай түрдө ырдап берерин тандайт, ал эми экинчи чөйчөктөн кайсы ырдырдарын тандайт. Араңыздарда мыктысын мыктысын албетте эле биздин телегөрүүчүлөр аныктайт, бирок менин оюмча баары кызыктуу болот болуш керек, колдон келишинче аракет кыласыздар, э? Сөзсүз түрдө. Аны эмесе биз кайтап раундубузду баштап жатабыз. Кеттик. Шарттар эң жөнөкөй, азыр бул чөйчөктөн сиз ырды кантип ырдашын табышыңыз керек. Биринчи алгач бир эле кагазды көздү жумуп жакшылап аралаштырып туруп алыңыз. Кандай сөздөр аркылуу? Тити. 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 Анда эмесе тити сөздөр аркылуу биздин кийинки кыргызга белгилүү ырды сиз азыр командаңызга ырдап беришиңиз керек. Ал эми команда табыш керек. Анда эмесе баракелде. Табылды, мен ырдын атын билем, баштай берсеңиз болот. Тити, тити. Кызыл эрик. Баракелде. Эң сонун 10 секундтун арасында келиңиз анда эмесе. Кийинки менин көрүшүмө караганда кыздар бийлегенден башка да ырдаганды да жакшы билет окшойт. Кеттик. Анда эмесе бул ырды да сиз билишиңиз керек. Баштадык. 1, 2, 3. Тартыныштын кереги жок, ырдаңыз. Сизде 10 эле секунд бар. Бул ырды мен билбейт экенмин. Бул ырды билбейт экенсиз. Кеттик анда эмесе. Кеттик. Кийинки ыр. Команданын бир упайы бар. Уланталы. Кеттик анда эмесе. Эми бул ырды билбесеңиз билбейм. Замандын мега хити. Ти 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 ти. Баракелде, 10 секунд убакыт чыгып келди. Баракелде, команда 3 ырын коротушту, дагы 2 ыры бар. Аракет кылгыла кыздар. Керек болсо мен таап койдум бул ырды. Анда эмесе кийинки ыр. Кеттик. Баракелде, мөлүм кеттик анда эмесе. Кийинки ыр.
Kaysır eken nazar anaktayız. Ha. Aa, bara keldi. Qara jorgo. Top tura. Azamatsız kuttuktayız. Gelinizdir, oturunuzdur. Bizdin Winex komandası 3 yerde tura taptı. Birok, men aytıp koyayın, da bir jolu mıktıgının siz anıktaysızlar. Gettik pozitif komandası. Arañızdardan kimdi? Vayıl. Bara keldi. Негизи мен билем актан ырдап жүргөн мырзалардан өз эле калп эле. Биринчи кантип ырдайбыз ошону аныктайлы. Кеттик, э? Көздү жумуп жакшылап колду аралаштырып туруп, гана кеттик. Эмне деген тамгалар экен? Хи-хи. Жаман эмес, туура. Даярсызбы? Кеттик. Командалар даяр. Бир ырга 10 эле секунд убакыт берилет, э? Эй, мына сага. Кеттик 1 2 3 баштадык ана эмесе. Ырдын атын биз билебиз. 1 2 3 Ахыркы 5 секунд. Бар келди, бар кеттик ана эмесе кийинкер. Кийин сууна бара келди. Кийинки ыр актан жакшылап окуп алсын өзүнө. Кеттик. Мына сага келин келгенсиз 3 упай мырзалар алдыга чыгып атат. Келгиле аны эмесе кийинки ырды жакшылап карап эми бул ырды билбесеңиз менин оюмча. Билем азыр. 10 секунд эле убакыт берет. 10 9 10 секунд вакыт болду. Болду. А тилекке каршы бул ырдын упайын алышкан жок. Акыркы эсимде аткору чыгарма бар экенде. Анда эмесе акыркы кетчик. 10 секунд берилет вакыт канасы 1 2 3 мындай нерсени эч качан уккан эмесиңер, бирок кызыктуу болот. Кеттик ана эмесе. Бара келди. Эң сонун актанды уттуктайбыз. Биздин Winex командасы 3 упай, позитив командасы 4 упай алды. Бирок жалпысынан айта кетчү нерсе, урматтуу телекөрүүчүлөр, мыктыларын өзүңүздөр аныктайсыздар. 44-05 кыска номерине смс жөнөтүү аркылуу. Ошондуктан азыр бир туугандарга, тааныштарга көп бара кеттим да. Көрүп атса керек, элдин бар, э, сөзсүз түрдө салам жолдоп бизди колдогонго бир өтүнө кетелик. Биз болсо ушуну менен улантабыз. Шербет шоу уланууда. Анда бир канча көзүрмөмдөн кийин жолугабыз. Келди. Расчёт билгиз эл дагы биз Шербет шоуну улантабыз. Экинчи раунд, экинчи раунддун аты Бат-баттап деп аталат. Бат-баттаптын шарттары эң жөнөкөй. Командадан бир инсанга бир сөз тапшырылат. Бул оюнда 4 оюнчу тең ойномокчу. Ал инсан 3 оюнчунун жардамы менен ал сөздү туура табышы керек. Биз кыздардын чечиши менен бул раундду мырзалардан баштайлы деп чечтик. Ошондуктан биринчи чыга турган ким баштады? Кара келди. Анда эмесе мен айта кетейин, бул оюнда эки командага чейин бир эле тема берилген. Теманын аты эң жөнөкөй мектеп жана студенттик күндөр. Баштадык, э? Бара келди. Даяр болсок, кеттик ана эмесе. Жазат. Жазат, дептер. Дептер, ручка. Туура. Сөздүн өзүн табыш керек. Сөздүн өзүн табыш. Кыргызча жазып. Калем сап. Бара келди аны эмесе. Кеттик, кийинкиге беребиз. Кийинки оюнчубуз анда эмесе Мыкыбай сизге келген сөздүн сиз аныкташыңыз керек. Кеттик аны эмесе. Кыйналыш, студент кыйналыш. Бал коюу. Жашоо тантал. Жашоо тантал кыйналыш. Лепешка. Студент кыйналат так болот. Майонез. Жок. Ойун мартаба кыйналат. Эки. Сессия. Опа! Бара келди. Кеттик. Кийинки үчүнчүгө. Үчүнчү оюнчунун сөзү анда эмесе өзүбүз көрөбүз. Бара келди.
Жазат. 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 Заявление. Жок, жок, жок. Кагаз, жазат. Милиция. Кагаз. Окуучу жазат кагаз. Диктант. Калемсап менен жазат. Монтажка. Калемсап менен сыя. Ошол, ошол эмнеге жазат? Ошол эмнеге жазат? Дептер. Баракелди, келгиле аны эмесе. 90 секунд убакыт бар, мен түшүндүрүп атам. Азыр акырында келип чыгат. Кетти керек. Окуйт. Жазат. Мугалим. Жок, окуйт, окуйт. Ачат, окуйт. Окуучу. Жок. Ошону окуйт. Ошону окуйт. Китеп. Баракелли. 90 секунд уақыттың ішінде біздің позитив командасы қолдың келшінші әрекетін қылып мен ойымша. Төртөөнү тең тура табышты азаматсыңар. Чын жүректен құттықтайлы. Баракелли. Қол шаулар болсын. Кеттік әнемесе, біз қыздарға ұзаталы микрофонды жана албеттеле бірінші сізден баштайыз. Кеттік дәрістер. Дайыр болсаңыздар. Әнемесе 90 секунд уақыт беріледі. Жана 90 секундтың аралығында тапқанға әрекет қылшыңыз керек. 1, 2, 3. Баштады әнемесе. Санайт. Санайт. Жазат, санайт. Сауық бар ұшындай. Математика. Баракелли. Кеттік әнемесе. Екіншіге. Екіншіге ұзатамыз. Уақыт қысқа. Кеттік кейінгі сөз сіз үшін. Бұйым. Мектепте класстың ішінде бұйым. Парта. Башқа стол. Қырғызша. Үстел. Партаның жанында не тұрады? Партаның жанында. Стол тұрады. Қырғызша. Қырғызшасы. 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 Отыр ғой. Баракелли. Кеттік әнемесе. Кеттік. Кейінгі сөз. Кейінгі сөзді табамыз. Келіңіз. Қолыңызбен қармаңыз. Баракелли. Әнемесе. Байлайды сентябрь, қыздар башына кет, чачын байлайды. Бантик. Баракелли, кеттік жана, ақырқы сөз, ақырқы сөз, ақырқы сөз. Келіңіз, сіздің қатпаңыз сөзіңіз қолыңыз бенен. Баракелли. Үйретіт, балдарға үйретіт, сабақ үйретіт. Сабақ? Сабақ үйретіт. Сабақ үйретіт. Мұғалім. Баракелли. Ең соңын құттықтайыз. Азаматсыңар, мен болсы екі командаға тәңішенгем. Баракелді, дәуір сейірі бір өзге қолшаулар болсын. Ең соңын. Мұнай мен сардық төтеле көрчілер, мен болсы екінші раунд бат-баттап ойыны жиынтықталды. Есіңіздерге салып қойын, екі команда тәң төрттен ұпай алды. Бірек арасынан мұқтыларын сөз сүстірді. Біз әл таразы әлсінші дейді. 44-05 қысқа номерін SMS арқылы анықтамақ жоз. Ошындықтан мен барыңыздарға елік қалайын. Азаматсыңар, ең қызықты болды. Қолшаулар болсын. Ең соңын, біз ұлантамыз. Кеттік әнемесе. Ардақты телекөрчілер, біз үшінші раундқа келдік. Үшінші раундта ең жүнекі үй тапсырмады отылады. Екі командаға алдын ала бұл телебері өзге келерді мұра үй тапсырмай өрілген креативді бір номер дайырдап келесі үшін. Ошындықтан екі команда тең дайыр екен мен білеем. Анемесе позитив КВН командасы. Кеттік әнемесе позитив командасынан соңын ұр. Азырқы жаштардың сүйісін жамандайыз. Анткені елгерке ата-енесінің сүйісі чыныгы сүйі болчу. Әзелтеден қырғыздар ақ сүйіні бартачу. Чыныгы сезім болсын сары майдай сақтачу. Сүйігі жетінші үшін таң атқанша қатчасчу. Қыздардың көзінші балдар насвай атпачу. Чыныгы сезімге бардығын қылышчу. Аралық ауыз болсы пайлы бомы барышчу. Жетем деген мұрзалар қыз құмайда чарышчу. Кеч кіргенде үйгі кірдеп апалары ұрышчу. Теріп жытты күлді, алып беремдеп күнді. Сиринада ұрдаймын деп созым соңын үнді. Азыр болсы түлі менен бары өзгір үлді. Жеттелешіп чегіп жүрі тамеке түтінді. Төшті ашып, сұқтандырып, чақырасың шайтанды. Ал деген башқа ұлы, орысы башталды. Сүйіні дамтағыла, ал дейін өні сақтай. Чынығы махабатқа кереги жоқ, 100 лайк. Жоғалған сезімдерді біз қайрадан қозғодық. Қайрадан қозғодық. Сұқтанып қарағыла, мезгелгенде сайтқа жүкті. Бір кезде түшкін сүріттің. Алу бақыт әйчақ өтті, өтті. Азыр болса жаштар көпті, көпті. Арта қалба әме қалба, алға чамда әме чамда. Чын сүйігі ашып қой, жүректі. Чын сүйігі жүрегірді ашықыла. Ошында? Оу, оу, оу. Болды, болды.
Негизи мына сатабыз қаны кейін шыққандай WhatsApp, Instagram 100 лайк сізге сүйгін. Чыныңыз үшін де осы керек. Политика командасы. Е. Бітіш. Üçüncü round üyü tapşırma, andemese biz gezekti. We Next biçiler toğuna uzatalı. Ayımdar uzatayın bizlerge zaman bab kırgız biyin de erdap geliştir. Kavlalavuz, We Next üçüncü round üyü tapşırma, get! We Next nat karosunda, get! Ушулу мердактуу телегөрчүбүз. Биз 3 раундун аралыгында эки команданын таймашына чогуу болдук. Позитив командасы жана Winex командасына чоң рахмат. Дайыр жолу ыраазычылыгыбызды билгизели. Бар болуңуздар, ийлик каалайлы. Ал эми мыктылардын мыктыларын сиздер аныктайсыздар, урматтуу телегөрчүлөр. 4405 кыска номерине SMS жөнөтүү аркылуу, ошондуктан SMS'те аянбаңыздар. Менин оюмча мыктылардын мыктысы сөзсүз түрдө жеңишке болот. Кош керек. Ал эми мыктысына бизден сөзсүз түрдө бир белек болмокчу. Мына ушул менен баарыңыздарга эмки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар деп биз азыр болсо эстафеталык эфирди менин аркамда жайгашкан Жакшынакай биздин эң мыкты, менин оюмча эң таланттуу атайын сиздер үчүн даяр алган Бишкек тобуна узаталы. Кабыл алыңыздар, сиздерге жагымдуу бир чыгарма. Made up my mind, I never
folded way. Now tell me why, every time I try, tell this goodbye, I can seem to let go in my heart. I know I want to stay, what I'm trying to say. Heart over mine, yes I, my father's son, am I inclined just like my father's son? My father's son.